Кантип окуйт бул? Жазабы могу жерге отуруп жазабы же мында кантип окуйт? Кантип окуйт бул эме? Эшиги каякта, жеке, мунун? Кандай эшиги жок? Туалетте эшик болуш керек да. Чөйөңтөн айдаш керек да. Караңыз, эмне үчүн эшик жок? Ушуларды комиссионер жүрүп карабайсыңар, кабинеттен чыкпай отурасыңар кечке карта ойноп. Пенсионный возрасттагы мектептин директорлорунун баардыгынын тизмеси мага тактап бергиле. Себатта беле? А, Себатта сиздин балдарыңыз окуйт, а? Видите, вот, охо, все старье. Бул хамасы эски да булар. Денис Ферматович, азыр баардык мектепте, почти 80% мектепте парта, шкаф сөзсүз проблема да азыр. Бул эмне, учительскийби, мугалимдердин туалети? А эмне үчүн мугалимдердикине алып койгон да эшигин? Жапжаң көйнөк, туфли. Могу караңыз, сизди биринчи сиз могуну карашыңыз керек, анан өзүңүздү карашыңыз керек. Соцблокту, значит, катуураак караш керек экен. Айтам, эмне эле чыкпай эле отура бересиңер деп. Эмне эле чыкпай отур? Салтанат каякта, келдиби? Кара, гүлдөрдү эгип, тим эле жанагындай капельный орошение кылып коюпсуң. Молодец, таштап калды, эркек экенсиң. Жапжаң матрастар. А, молодец экен, молодец экен. Бул мына жана мускул, терезе тазалай турган баары бар экен. Карачы, мына, молодец экен. Кара, терезе, салфетка, могуларды кара, перчаткалары менен экен. Кара, мына, таптаза экен, кара. Бирөөнү ачсам болобу? Тынчтык, бир үч тийбей эле койчу. Сизди көчүрүп алып чыгып кетейин. Бул жерди бузуп, таттаңкай кылып, мына садикке кошуп берели. Макул, макулсуздарбы? Түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз эми. Жок, түшүндүрүң да, түшүндүрүү уже эртең асфальт бүтүп калат сиз түшүндүргүчө. Техника берсин, техника берсин. Мына техника да бербейсиңер. 3 күндөн, 4 күндөн бери Эме техника кана, алып. Иман кана, бергиле техникаларды. Бөлүшкүлө, техникадан бергиле. Сноско жардам беребиз. Мына көчөнүн сносу дагы турат, а? Ооба. Ушул көчөнүн сносу турат. Бул Лели мектеби, а? Так, канча окуучубуз бар? Бул жерде 1200. 1200. Салам алейкум. Так. Могул жактар, саламатсызбы? Бул жер куп-куу, мына карачы, кургап кетиптир. Эмне үчүн эме? Эмне үчүн бу жер кургап кетти? Эме, ким? Я, эмне үчүн бу жерде суу койбойсуңар? Я. Саламатсызбы, эжеке? Кандай, жакшысызбы, эжеке? Ден соолуктарыңыз жакшы? Директорсузбу, эжеке? Жакшы. Эжеке, могул жер А бул жерге биз чөл болуп кетиптир го. Дарак эктик эле, суу жок. Мына жер снос болуп, суу жок. Ушул жерде жакшынакай кылып туруп эметкиле. Эме, Иман. Люк коюп бер. Сууду аччы, эмне, суу жокпу, эже? Дамла ачык. Сууду ачык. Дамла кыйналат да. Кыйналам, суудан кыйналып атам. Дамла өзү эми кыйналат. Янжы кыляты дейт. Суу бар эле. Бар экен го, эжеке, суу. Жок. Утуруп. Ну, Анан эме, напору аз. Ким? Корона, сенин атың ким эле? Атың ким эле? Тынчтык, жан начар. Кара. Начар, кара. Нурлан Акимжанович. Начар, абдан начар, кара. Чөл болуп кетиптир. Бир да карабайт. Жок, мындай теректерди эктик, куруп калды да, суу жок. 61-жылда курулган Жеңишбек Турбаевич. Мына ол 2007-жылда жер жабыркаган, бул жака карап коесуз. Карай, усиление кылып берген 2016-жылда. Зур блокубуз иштебейт эле. Бала көп, 1600 бала. 1600 бала. Анан Дамла. Алиги свет эконом кыл дегенибизге Дамла уктаяпты. Сиздер мына балалар кабинеттерибиз. Очуп, свет жок. Бул башталгыч класстын кабинеттери. Бир беш кабинетке родительдерибиз өздөрү парталарды коюп беребиз, суу чыгат. Мебелдерибиз 50 жыл, 60 жыл. Карама. Карачы. Жок, Жок, тым кое бериңиз, тым кое. Эжеке, сиз мына жака качып тура бериңиз. Караңыз, сенин ишиңдин акыбалы. Сени Салтанатты кошуп үчөөң тең айдаш керек да. Караңыз, үчөөң тең иштебейсиңер, сиз да кошуп айдаш керек экен. Эжеке, канчага чыктыңыз? Мен де 65-ке. 65. Бериң да жаштарга, бериң жаштарга, иштесин. Пенсионный возраст канча, 63бү? А? Мамлекеттик кызматкерибиз. Перевод кылчы. Мамлекеттик кызматкер 65 дейт. Аял 63 негизи, шеф, туура. Сиз айтканыңыз туура. Охо, все старье. Бул хаммасы эски да, булар. 60 жылдык парталар. Все старье. Ошолорду эптеп септеп иштеп. Так, баардык мектеп класстарда ушундайбы? Баардыгында эмес, бир 10 кабинетте оңдоп алдык родительдер жардамында. А эмне үчүн эме? Я. Быйыл машина оборудование деп общий 20 Сен кимсиң? Бухгалтер. Главный бухгалтер. Азыр чындыгында быйыл парта алып бердик. Остановили 38 маркага. Анан азыр 1000 дагы берип койдук, 1000 партага. Буюрса, 20 күндө келет азыр. Азыр жогорку чыгабыз, өйдө родительдер алмаштырып берген парталарыбыз бар. Эми булар 60-жылдан бери Кантип отурат бул? Кантип окушат? Эми тынчтык. Бул эмне, акча бөлүнбөйбү бизден? Чындыгында бул акча бөлүнчү быйылдан баштап 20 миллион чыкты. Анан основной эле биздин акча бөлүнгөн жанагы жаңы мектеп курулат, ошол жака эле кетип калып атат. Оформление, ушундай жаңы мектептин ашканасына. Канча класста ушундай стол, стулдар, парталар? Я. 15 класс. 15 класс. Анан ол кадимки Советский Союздун парталарыбыз дагы бар мындан. Покажите. Могу шкаф деле ошо 60 жылдык экен. Мындай шкафтарды родительдер кылып берип атат. А булар азыркы эски шкаф. Могусу вообще 60-жылкы экен. 60-жыл. Как это так? Эме ким? Тынчтык. Нурлан Акимжанов. Эмне үчүн карабайсыңар? Ойбой. Мына жаңы шкафтарды кылып. Даже самый отдаленный райондордо мындай жок азыр мектептердечи. Канча акча бөлүндү? Буларды мындай пошкольный бөлүнөбү акча? Пошкольный бөлүнөбү? Даярдап койдук эми. Ошону мага эметип бергилечи, допустим, Леле мектебине канча акча бөлүндү именно? Сразу айтсам. Ооба. Ленин мектебине быйыл жергиликтүү бюджеттен бүгүнкү күнгө иштетилгени 1 881 000 карадык. Основной эле жана эки тосмону жасадык. Анан республикалык бюджеттен краскасына деп берген 326 000 берди. 326 000. Анан кийин хозтоварларына 33 000 берди. 33 000. Могу стул, парталарга? Жок, акыркы жылдары бизге бөлүнбөйт. Бир комплект канча турат? 4600дөн түшкөн. Бир комплекти. Парта анан эки стул чыгымы. Так. Көп кабинеттерибизди шкафтарын алмаштырып бердик. Эми Нурлан Акимжанович, жазчы, сен жазып, канча класска канча парта керек экенин жазчы, макулбу? Биринчи кабинетте. Жок, мага кереги жок, эскилерди көрсөтүңүз эке. Зачем мага жаңы? Бул жер Парталар жаңы. Булар жакшы экен. Булар жаңы. Анан ар бир алиги STEM предметтерине мындай видео кузова, видео берген проекторлар. Мына шкафтарды эми жаңы. Бул класс жакшы экен. Ошо аста секин бирдан бирдан жаңылап атабыз. Булар эски. Бул шкафтардын жаңы. Булар эми ушу 60-жыл. Бул мектептин мен окуган. Все старье да, эжеке. Эптеп, актап сырдап окуйт экенсиңер да. О, актап сырдап окуйбуз, анан колдорубуз хам жаман болуп кеткен. Мыналарды хам оңдоп элек, авария. Мына жерлер жаман болуп кеткен. Булар сиздер берген компьютер, видеопроектор. Мугалимдер ушу менен сабак өтсүн деп. Орталары жаман. Электронный бюллетень ачылдымы? Бул жерге министерстводон берилген. Келечек үчүн билим. Ооба, 16 компьютер, видеопроектор бар. Мугалимдер кирет, окуучулар кирет. Эми мына светлер партасы менен берилген. Так, урматтуу жетекчилер, өзүңөрдүн эме тармак боюнча карай бергиле, каждый сразу жазып алгыла. Мен силерди тойго чакырган жокмун же көрүп силерди сагынып чакырган жокмун. Ар бир жетекчи, допустим, Свет, сен өзүң тармагын кара, эме, сен өзүң тармакты кара, карап, сразу өзүңөр жазып алсаңар, мен эртең сурайм. Жардам бергени келдик да биз. Бул жерде сплетни айтып, ушак айткан келген жокпуз. Ар бир өзүңөрдүн тармактарын карагыла. Эме, ким? Горсвет, сен өзүң кара. Канча мугалим бар? 62. Буну хам парталардын үстүн жаңылап алдык. Асты компьютер. Физика кабинети. Ооба, ремонттон өткөрүпсүз. Ооба, ремонттон өткөрдүк. Мебелдерди абайлап, асырап иштетип жатабыз. Булар эми Доскалар эски. Доскаларым эски. Бир доска канча турат, эме, ким? 5000 алдым. Азыр биз азыр реставрацияга 1000ге азыр берип, бирок баарыбызга кийгизип. Мынаны азыр 1000 сомдон берип атабыз сендергечи. Мына доскасы алмаштырып. Анан досканы 5000ден 10 000гече. 5000ден 10 000ге чейин, бирок Бул доскалар непрочный да. Алиги мел жазган аларга сары жакшы жукпайт. Жакшы жукпайт. Бизге мынага доска кылып берсе жакшы. 3000ден 3500 эле. Бул энди 60-жыл деген. Парталарчы? Парталарды 4600. Буларды ана основа. Азыр ошо 1000ди бердик реставрация. Мына эскилерди мындай алмаштырабыз хотя бы. Бетин. Бетин эле. Бала доскадан балдар мынча болсо, мына утепление болуп кетти. Буягыбыз апатын, мына мынандай кичине кабинеттерде окуйбуз. Подгруппа кирет, окуйт. Батпайт да болду. Класс жакшы экен, ремонт болуптур. Краска жакшы кыйылды, качествосу дагы жакшы кыйылды. Өткөн жылы хам арендада берген. Бул математика канасы. Тоже, Бунун дагы мынандай бетин алмаштырдык. тоже старье, да? Да, старье, бережем и используем. Все старье, да? Тынчтык. Ушундай эскиби? Да. Сен, Темир, канча жылдан бери иштейсиң? Мен уже 2016тан бери. 2016. Денис Ферманович, азыр баардык мектепте, почти 80% мектепте парта, шкаф сөзсүз проблема да. Себеби буга чейин мен билгенден 2 миллион, кийин 4 миллион, кийин 10 миллионго чыгарып, быйыл анан уже 20 миллионго чыгарып, жакшылап берип атат да акчанычы. Ага чейин 10 миллион берет эле, в основном эле жаңы курулгондорго кетип калат эле, булар каралбай калып кетет да. Пастке 18 Здесь жаңы экен, бөлүм. Шкафтарды алмаштырып бердик. Эми по мере возможности. Очень свет. Общий санайлычы, канча эме болот экен, каражат керек экен столдоргочу. Ойбой, бул канча орун? Буну чыгарбай эле десек, мугалимдерге бул папкалар жагат, бул сынбайт да. Эме, тынчтык, вообще уят да. Муну карачы. Бул сиз, эжеке. Алмаштырып коеюн. Сиз менен тең экен, эжеке, булар, а? Мен менен тең, мен ушул мектепте окуйганмын. Мен менен тең. Эми астаса экен, алмаштырып. Кантип окуйт эми эле, тынчтык? Азыр оңой. А, эме. Ага, келейин, карап коймокчу. Кантип окуйт эми бул жерде, мен түшүнбөйм да. Кантип окуйт? Бул жазабы? Могу жерге отуруп жазабы же мында кантип окуйт? Кантип окуйт бул эме? Темир, сен өзүң балдарың Кембриджде окуса керек. Тынчтык, сенин балдарың Кембриджде окуса керек. Жок, биздики мындай. Нурдан Акимжан, сиздин балдарыңыз эмеде окуса керек, жанагы турецкий мектеп. Себатта беле? А, Себатта сиздин балдарыңыз окуйт, а? Видите, вот. Сиздики вообще Ломоносов эмеде окуса керек, Темир, а? Жок. Сен даже келип карабайсың даже муну, карачы. Карайсыз, ушул. Кана караган, ушул караган. Азыр жана 1000ди берип, ушуларды Эме, МАП. Молдарды бир аз карап койбойсуң сен. Ушуларды карап, мага талаш деп турбайсыңбы? Буларды срочно алмаштырышыбыз керек. Прям срочно. Так, бизде Отоплениябыз жакшы. Караңыз. Бул канчанчы класс окуйт, эжеке, бул Бул жерде? жерде башталгыч класстар окуйт. Жок, башталгыч класс ушуну көрсө уят да. Биринчи класска келип алып, ушул партада отурса уят да. Бул кантип жазат, мен одно не могу понять. Кантип берип жазат? Мына столдун бети да тегиз эмес экен. Кантип жазат муну эме? Кантип муну жазат? Мен түшүнбөй атам, карап бүт. Кантип тетрадьты коет, кантип жазат? Я. Оңой. Кара, ушу кантип жазат, мен түшүнбөй атам да, эч бирин мен түшүнбөй атам. Кантип отуруп жазат? Жок, ушуларды алмаштырып койбойт белеңер. Ким, эме, Тынчтык, сен эми жаңы келдиң. Силер ушу Нуржан Акимжанович, ушу жетекчиге чейин иштегендердин баарын жоопко тартыш керек да. Гормон баарын жоопко тартыш керек, кара. Могу эмне, водоем ба? Водоем, сууну алып коебуз, чачагыбызды гүлдөргө коебуз. Охо, могу эмне, жеке? Ленин музейибиз. Мындай кат жазып, МЧСке берип койдук. Снос болот. Я. Гороном кат берген. Снос боюнча. Эски, бул 60-жылдары курулган. Эмне үчүн уруксат беришпей атабы? Ха, уруксат беришпей атат. МЧСте полномочияны алып койду бизден дешип атат. Мен катты алып бардым МЧСке. Полномочия алып койдук. Алып койсун. Акт түзүп берип койдук, бирок жарайт. Бул 58-жылдын. Энди Киргиз гидро сейсмологиядан алып берип атат, ушундай дешип атат. Бул полемиз мэрия кылып берди. Кана, туалет көрсөтүңүзчү. Туалетибиз 2003-жылда курулган. Нефть тарабынан курулган. Мына мусорлар жардам бербейсиңерби, Иман? Мусорду алып кетип. Иман. Тазалык каякта жүрөт, Жылдызбек? Иман. Эшиги каякта мунун? Эшиги. Светтамыз. Свет, свет. Эшиги каякта, жеке, мунун? Кандай эшиги жок? Туалетте эшик болуш керек Эми да. 2003-жылда курулган эшик. Жок, 2002-жылкы кандай эме? А вот коюп коем аны. Эме ким? Тынчтык, эшик кана? Темир, эшиги кана? Нурлан Акимжанович, эшиги кана? Кандай бул? Же свет жок. Свет жадыр. Кирсең бул жака дейм, Тынчтык, кирсең, Темир, сен кир. Сен кир, МАП, сен кир. Кара, кана, же свети жок, же эшиги жок, кандай болот бул? Кара. Буларга светтерди, лампочкаларды алып берген, бирок балкондорду жок. Карап коюңуз. Так, эме, Иман. Так, горсвет кана? Ма, свет оңдоп бер. Светин оңдоп бер. Так. Эшигин срочно коюш керек. Мунучу кандай эшик болбосо болбойт да туалетте. Э, акча барбы буга? Да, у нас столовая. Ачып коеюн, бар. А, жазың. Жазың. Так. Охой. Кыздардын туалети кана? Кыздардын туалети кана? А, кыздар туалет алып туруңуз. Кыздардын туалетин деле эшигин алып койбойсузбу, жеке? Бул эмне, учительскийби? Мугалимдердин туалети. А эмне үчүн мугалимдердикин эле алып койгон эшигин? Буяка коюп койсом болот. А эмне үчүн? А, коем, коем. Темир, кара, эмне үчүн эшик жок? Ушуларды комиссионер жүрүп карабайсыңар, кабинеттен чыкпай отурасыңар кечке карта ойноп. А, гороно болбой калыптыр, иштебей калыптыр, значит, да, гороно совсем. Могучу? Иштебейт бул жер. Бул жерде эшик жок. Свети да жок экен. Карачы. Светини бир ай баштап койгонбуз. Так, жардам бергиле. Ким? Свет. Бүгүн свет жардам бергиле. Буяка өзү өмүрү свет келген эмес экен, кара. Эме ким? Трабустар пустой турат. Кара. Трабус пустой турат, тартып бер, макулбу? Соолуп калат. Эч бир нерсе жок экен. Ооба. Линия келет да. Ооба. Эки эшик коюп бергиле. Так, биз ошондо кийинки суббота келебиз бул жака, э? Кийинки. Сен жазып жана протокол тапшырган баарын мага солнце таштап койсоң. У нас столовая буяка. Могу эмне болсо здание? Вот дополнительное здание. Тем более грант куруп алат. Куруп берген. Үстүн кара, уже учуп кетейин деп калыптыр түнүкелеричи. Бир сыйра оңдоп коюш керек экен. Мухаммед, кара, тээ, азыр бир шамал болсо эч нерсе калбайт. Эшикти азыр эшик кылганда ушуну оңдоп болчу. Ана жолдорду кетсе эле. Ушул жактан кирип чыгабы? Ай. А Мына бул жактан негизги өздөрүнүн жолдору бар. Булар пожарный ход кылып коюп коюшат. Катташпайт булар. Могу гараж кимдики? Булардики, бул жерлер ушулердики. Биздин мектептен 1 сантиметр дагы жер кеткен эмес булар. Так, эме, Мухаммед, бүгүн срочно айткан, түшүндүңбү? Могуларды алып туруп, забор эмесин. Газ эме менен, пескоблок менен урсун, гараждын эшигин алып жаап койсун өз жагына, түшүндүңбү? Могунун эшигин алып туруп, эмесин ордуна пескоблок А биз менен уларды эмесин, сварка түшүндүңбү? кылып. Мынау навестин алып койсун. Алсын, школа жака вообще не имеет права. Бияк келген, түшүндүңбү? Кирип чыгып. Азамат Каныбек, ушу территорияларды сразу бир сыйра карап койсоңор, азыр по пути сразу карап, эме ким? Сизге балдардын орун басарым сразу карап кирип кеткен эмеспи биздин территорияга? Территориябыз жок. Мурун кирип кеткен эле төрт беш организация. Аларды чыгардык. Анын айынан мени иштен алып койду 8 ай. Ишти жууду. Мону кантебиз эми, ким? Бардыгы. МЧС. МЧС. Киргиз гипро Мону кантебиз Сейсмология дейм. берет экен. Мону алып коюш керек деген мусорда ма баардыгычы? Жаңа түшүндүм. Ушун үчүн ушул эле мусорду алып коюш үчүн ушунча эмеби, бюрократиябы? Жок, бизге Бул кереги жок зданияны алып, наоборот, ачып койсо жакшы эмеспи? УМСке тапшырма бериш керек. Жеке, бир аз сүйлөп отуруңуз, пожалуйста. Мону айтам. Ушу бир мусорду алып коюшун ушунча бюрократиябы? Жамбек Баевич, кандай кылсак болот? Алыш керек, лучше алып коюп, алып койсо, территория кичине чоңоет. Я. Жок, мыйзам чегинде бузса болобу муну оңой? Я. Кайрылуу болгон экен кечээ күнү. Ошонун негизинде азыр акт. Менен комиссия чыгууга жазып беребиз, биз жаңы курган комиссиясы. Так, эме, улан, оборона, көзөмөлгө алыңызчы сиз, макулбу? МЧС менен биргеликте, ОМС менен, Замирбек Башбаев деп эткил, алып коелу. Эми мусор экен да булчу, алып коелу. Территория кеңейет, балдар кенен ойнойт, басат. Монун иши бардак болсо керек эжеке, э? Жок, ачылмаган сизге. Бияктын ишин жуубадыңар, эжеке, чаң го, э, жуубадыңар, чаң. Үч минут берди бул корпус. Бул жагындачы? Биякта актовый бар. Бул жер старье экен, а? Баардык партиялар. Да. Нищета экен, эжеке, а? Я. Бул жер эмне үчүн бардак? Мына бизчи, мына битте кылынмаган космобуз ушул жерде калды. Анан стройматериал деп Тынчтык топтоп эмне атабыз. үчүн бардак? Буну эски дебалыбыздан алып келип алдык. Мына жерди урабыз биз. Эч бардак. Тосмо кылабыз. Темир, эмне үчүн бардак могул жер? 2-3 күндө тазалайбыз. Жок, бу жер тазалаш керек эмес, бизге тосмо кылыш керек. Мына махалла бар да оягы. Ошону тазалап. Уну эми азыр ustalar бошашып келип. Эжеке, сасып кетти го бияк. Эми тынчтык. Сасып атат дейм. Кара. Бул жер самострой менен курулган столовый. Анан аварийный жер. Мына дагы дешевка, кара, кагаз. Дешевый кагаз. Кара, мына. Мына 300 сом турат мынакей, 400 сом турат. Ушуну жакшысын кайнап келип койсоң болот. Кара, мына, кара. Кара. Мына. Кара. Катап койсо болот. Ооба. Могулар баардыгычы неме, имам, Канат. Эмен келдиби, водоканал? Так, могулардын баардыгычы, кара. Мына жыт чыгып атат го, көрдүңбү? Мына канализациянын жыты, мына отстойникчи, моундай болуш керек, кара. Мондай кылып туруп, мондай кылып коюш керек, мына, көрдүңбү, мына. Суу туруш керек да. Көрдүңбү, мына мондай кылып туруп, мына мондай туруш керек. Монтип байлап койсо, мына. Болду, эми суу чыкпайт. Мына постоянно суу турат дагы, канализациянын жыты чыкпайт. Азыр чыгып аткан баардык канализациянын жыты. Охо, бул кантип тамак бересиң, эжеге, полный Жок, бизде санитарий. Горячий питание жок. Только булочка. Шашки тамак, булочка. Бул кимдики, сиздики, эжеке? Жок, мектеп. Ол Жок, нам пандар бар экен. Нанбай. Я, нам бар экен ичинде. Я таш, бул мына жагы да бул. А, мектептен ар жок. Жана азыр чыккан жери, көргөн жери. Плиталарыбыз эски. Олардын баарын жаңылап бергиле, Иман. Кана, эмени айтсаң, келбейби? Я. Кийин эле калат, чындан Алиева иштешти. Ооба, мына жакшынакай кылып сместерди коюп эметип бергиле, макулбу? Оңдогула. Мына кара, туура кургап кетти полностью. Суу проблема да. А? Суу проблема болот. Көбөйтүп койсок, кичине болот. Так, мына көчө, мектептин территориясына кирип кеткен үйлөр жокпу, эжеке? Жок. Я. Жок. Бир карап коелук. Мына мектептин акыбалы, көрдүңбү? Мына жерди оңдош керек, карачы. Кара, могунун акыбалды. Сен өмүрү келбесең керек бул жака, Темир. Бул көчө. Сен өмүрү келбесең керек, а? Өмүрү биринчи жолу бүгүн келсең керек бул жака. Я, могуну карачы, акыбалды. Бул халиги жерде да таштап топлоп койдум, забор кылам. Тынчтык. Карачы, мына өмүрү сен келбесең керек. Биринчи жолу келдиңби? Жок, бул мектепке көп келем мен. Сенчи, Тынчтык? Көп келдик. Жок, кара, айтпайсыңар, аны оңдогула деп акча ажыратып бөлүп бербейсиң, уят деп бул. Мектеп билим уясы дейбиз дагы, ушул жерде канча деген состоятельный адамдар бар. Ошонун баардык балдар ушул жерде окуйт. Ошолордон сурансаңар деле кылып берет да. Мамлекет, мэрия деп эле карап отура бербейчи. Бул элиме эч нерсе, эч бир 20 000 сом акча кетет. Нурлан, карасаң аны. Аха, соцблокту, значит, катуураак караш керек экен. Айтам, эмне эле чыкпай эле отура бересиңер деп. Эмне эле чыкпай отур? Салтанат каякта? Келдиби? Бүгүн, эртең менен келиш керек. Аны оңдоп койсо болот экен, кара. Аны оңдоп койсо болот экен, кара мына. Бул жерде сиздерде, эжеке, мындай Завхозбу? Карап коюңуз. Коломбектен берген мугалимдер жокпу? Завхоздор, сиз завхозбу? Агай, муну жөн оңдоп койсоңуз болот да, сизчи? Караң, өзүңүз болсо кычырайсыз. Костюмдарды кийипсиз. Жапжаңы көйнөк, туфли. Могу караңыз сизди. Биринчи сиз могуну карашыңыз керек, анан өзүңүздү карашыңыз керек. Так, бизде мектептин состояниясы, Нуржан Акимжанович, тройка с минусом. Тройка с минусом. Так, бул бир. Экинчи, сизге тапшырма. Сизге тапшырма, Тынчтык, сизге тапшырма. Бизде Ош шаары боюнча канча мектеп бар? 70 мамлекеттик, 52 частный. 70 мамлекеттик, 52. 122 ошондо общий. Ошол мектептердин баардыгын мага пенсионный возрасттагы мектептин директорлорунун баардыгынын тизмесин мага тактап бергиле. Жарайт, так берем. Тактап бергиле, анткени пенсионный возрасттагы эжеке агайларыбыз дем алыш керек. Дем алыш керек. Жаштарга бериш керек. Мен, допустим, эжекени абдан урматтайм, сыйлайм. Эжеке өмүр бою өмүрүн, жаштыгы мектепке берди. Ушул жерде эжеке өзү окуп, ушул канча деген балдарды өстүрүп тарбиялады. Ал үчүн эжекеге низкий поклон. Но ар нерсенин убактысы бар да. Ар нерсенин убакыты. Темирдин деле убактысы бар. Человеческий ресурс деген бар. Ошон үчүн пенсионный возраст деген бар. Эжекеге, допустим, мына 65 жашта экен, эжеке дем алыш керек. Мен, допустим, эч нерсе каршылыгым жок эжеке. Она хорошая, грамотная, образованная, чуткий руководитель. Но жаштарга бериш керек, жаштар иштеш керек. Эжекеге ушул жерден бир 4-5 саат берип койсоңор, келип кетип, сонун болуп, жасанып, татынакай болуп кийинип алып, өзүнүн болгон навыкаларын айтып, балдарым мондай кыла, кыздарым мондай кыла деп айтып коюш керек. Туура. Эми мугалимдер булар, у них ушундай мектепти көрбөсө тура албайт. У них болезнь. Булар өмүр бою жаштыгын, бир өмүрүн ошого арнайт да. Эжекелерге сонун кылып, пенсионный возрасттарга 3-4 саат берип койсо, келип иштеп, сонун болуп, билген билимин, билген опыт тажрыйбасын айтып туруш керек. Түшүндүңүзбү? Бүгүн мага, жок, бүгүн эмес, понедельник. Макул. Понедельник тизмесин бересиңер. Макулбу? Так, азыр бул жерде туалетте жумуштар бар экен. Так, эме, горсвет. Свет трассасы бар экен, көрдүңүз. Монтажын кылып Свет беребиз. Монтажы, монтажын кылып бергиле. Так, эки эшикти сиз коесузбу? Эки эшикти сиз коесуз. Снос. И канча класста темир, канча класста эме жок болуп калды? 16 класс. А канча класста стол жок болуп атат? 15 класста. Ну, тактайсыңар дагы, ошонун жалпы суммасын жазгыла. Жалпы суммасын жазгыла. Стол мындан башка мектепте деле ушундай да. Ооба. Общий эмес, алып, оптом эсептейинчи, канчаны алса болот экен. Мен жардам берейин. Макулбу? Жарайт. Так, и снос боюнча неме, Улан мырза, сиз снос боюнча сиз, МЧС каякта жүрөт? МЧС сиз, эме УМС, эме ким, Замир Апаевич чогуу бирдикте карагыла да. Тетигин зайын алып коюш керек. Макулбу? Жарайт. Все, давайте анда. Кайсы эжеке, ийгилик. Кана биздин эжекелерибиз? Эжекелерибиз барбы? Бер, сиз эжеке, дагы ким бар? Келиңиз, эжеке. Мен Надыр. Сиз ага, Кызматкерлер бар эле. агайсыз, э? Физкультура. Микаэл Адиловна. О, нема Жамил. Сиз кайсынан сабак бересиз, эжеке? Мен географиядан берем. Географиядан сабак. Сиз, агай? Физкультура. Физкультура. Сиз, агай? Завхоз. Завхоз. Сиз ноль экен ишиңиз. Вообще иштебейт экенсиз. Вообще ноль, круглый ноль экен. Канча жыл болду завхоз болуп иштегениңизге? 15 жыл. О, сизди давно снос кылыш керек. Вы баарын уже эме. Эжеке, сиз кайсынан сабак бересиз? Начальный класс. Начальный класс. Сиз, эжеке? Техничка. А, Техничка. А, техничка. А, молодцы, эжеке. Мен силерди абдан урматтайм. Силер молодцы, молодцы. Ийгилик каалайм. Давайте анда, жакшы, эжеке. ОМС кана? Аялдаманы көрүп коелу. Жок, ал керекпи? Жок, керек. Целый Араван район кетет шеф. Но мектепте түшүнгөн алып коюш керек. Мектеп түшүнө. Кармашка кылыш керек. Ооба. Туура келип атат деп айткан. Баардыгы ушул мектеп ичинде. Жок, андай мектептен алыш Жүргүнчүлөр керек. мектепте туалетине кирет. Туура. Ана как сквозной проходной двор болуп калат. Кайсы Мен жерде? иштебесем дагы алып аркада. Ошо көрөлү анда. Все, биякта чыксак болот. Кана остановка. Могу жерде болчу эскисичи, азыр жоготуп келген алынды. Монучу эме ким? Замирбек Башевич. Могуну айтыш керек да. Мына мектепте эртең 1-сентябрь хотя бы ушул жерди оңдоп кой депчи. Айтчы, макулбу? Мына балдар келгенде кичине мындай эмерээк, мындай шарт түзүп берели. Кара, молдорду тегиздеп туруп. Ушул эмени, тротуар биринчи очередь ушул жагынан басып берсинчи, макулбу? Остановканы башка жерге коебуз, макулбу? Бул жер койбогун. Эжеке туура айтып атат. Бул жерде постоянно мусор, грязь, слякоть ыргытат. Туалетке киришет. Ошондо воротасынан кирип чыгып алышат да. Ооба. Неметпегиле. Бияка койбогула. Местосын тапкыла дагы эме. Архитектура көрсөтүп берет. Архитектура. Сиз УМС. УМС, сиз карап сунуш бергиле дагы, мектептин алдына койбогула. Эжеке туура айтып атат. Жарайт. Бияктан бүт эме киришет. Туалетке киришет, мусор ташташат. Полный көчөнүн мусору мектептин территориясында болот анда. Ооба. Карагыла дагы, ыңгайлуураак жерге койгула, макулбу? Макул, эжеке, жакшы туруңуздар. Могун контейнерди алдыргыла, могунда ушуну алдыргыла, көрдүңбү? Анда кармашып кылып койгула. Көрдүңбү? Остановка ушул жерге. Иә, остановка. Кара, мына. Мына мындай келет дагы. Элге келгенге дагы жакын болот. Келгенге де базардан чыгат жакын. Алдырабыз. Ал спонсор тапсаңар, ага кызыл алсын жок. Могу нерсени билдиргесе. Азыр спонсор болсочу. Азыр. Гүлдөр эгилип сонун болуп калыптыр, а? А, каптап жатат го. Кара, гүлдөрдү эгип, тим эле жанагындай капельный орошение кылып коюпсуң. Молодец. Таштап калды. Эркек экенсиң. Кара, мына ушул бойдон турат. Кара, мына Замир өткөндө айткан, мына кара, бүт мына кара, мына. Мынаны айттым, могуну айттым, молорду айттым. Кара, мына мусорду. Мына мусорларды кара. Эме тазалык. Кара, мына мусорларды кара, мыналарды кара. Ушуну бир ай болду айтканым, айтчы, мына кара. Мына. Мына кара. Притом мына карачы. Кара, моуну айтканым бир ай болду эме. Замир дедим, Ажеке дедим, Юсупов дедим, Замирбек башчы, Замир дедим. Качан алып койчу, акчаңды берейин. Канча акча беришим керек сага? Тазалагыла алып. Мола тинекелерди тосуп алыптыр уйкулуу. Малар бүт алдырып таптаза кылыш керек болсун, түшүндүңбү? Жазсаң эме, жазсаң. Жазып атам, шеф. Жазып атабыз. Могуну кара, тазалык, кара. Так, бул жер кимдин жери эме эмес? Ээсин ким экенин билбейм. Я. Жеке менчик. Жеке менчик, садиктин жери. Өзүнчө единица көтөрүп жүрөт. Так, эме, адилет, кадастр ким, кадастр кайда жүрөт? Могу такта берчи, такта бер, умес, такта бергилечи. Сотко, соту болуп атабы? Верховныйга барды, жокко чыкты укуктары. Я. Жокко чыкты укуктары дейм. Ну все, анда срочно келип тазалап, срочно келип тазалап, мына эмесин, заборун уруп, мектепке, садикке кошуш керек бул жердичи. Садиктин эмеси жетишпейби? Мынакей, карачы, мына вообще каралбайт экен да бул жер. Я эмеденчи, первый, биринчи, экинчи инстанциядан утканбызбы? Кудай кааласа, бизге чечим чыгат экен да. Все, болду анда. Эме, Замирбек Баевич, өзүңө заметке жазып алчы. Могуларды кичине нары жак бошогондон кийин бир себеп техникаларды эмет дагы келип тазалап кеткен эле. Эме, сен мага эстетип тур, макулбу? Эстетип тургун эле, эстетип, могул жерди кандай кылабыз десең, таптаза кылып тазалап, тегерет эметине суу куюп, бетонду куюп тосуп, мына садиктин перегородкасын алып, садикке кошуп беребиз, макулбу? Салам алейкум, кандай, жакшыбы? Бул жер полностью ремонт болуп атат э? Жаңы зданиясы, эски зданиясы капремонт болуп. Азыр усталар иштеп атат. Бул жаңысы. Карачы, балдар мени батышпай атыптыр. Канча, кандай заведующийси эме? Заведующий жок эле. 13 жылдыкта 650 бала. Канча? Каникулда бир аз азыраак, 300 канча келип атат, негизи 650. 650 штраф боюнча 13 группа бар. Быйыл жана сиздин сунушуңуз менен капремонтко киргизгенбиз. Сырттарга чейин азыр баштап. Ооба, значит, эме, акыл, могу заборду срочно алып, мына заборду срочно алып туруп, наркы жана көрдүк го, ошону тегереп тосуп бергиле. Ооба, конечно, жылдап коюш керек. Садиктин я. Өзүн эле коюп коюш. Жок, бул эски экен, карачы, уже старье. Бул жакшынакай кылып кооздоп коюш керек, уят, түшүндүңөрбү? А эмне үчүн заведующий чакырбадыңар? Капысынан кирейин деп. Чакыр. Чакыр. Так, мына жанагы жер туурабы? Могуну дагы карагыла, эме, акыл. Могуну да карагыла, түшүндүңүзбү? Эме, архитектор, могуну карагыла, макулбу? Могу дагы биздин территория, садиктин территориясы экен, могу дагы садиктин территориясы экен, түшүндүңүзбү? Эме, ким, кадастр, могуну карап бериңиздер, түшүндүңүзбү? Карап бериңиздер, тээ бурчка чейин садиктин территориясы болгон экен. Эжекенде суранычы мына опасный турат. Окуучуларды бул жака баштыра албай Өзү мына заборон ар жакка салыш керек экен. Я. Мына зданияда аварийный турат экен. Окуучуларга опасность. Биздикиби? Жок. Частный. Частный экен. Булар жашоочулар. Зданияга мына эки домдун жителдери да арызданып турат. Себеби дегенде, бул киши эки дом мыйзамсыз салган дейт да. Анан азыр булардын стоянкасы жок, бала менен аянтча. Бул жеке менчикпи? Бул жеке. Жеке менчик, строительный компанияга сатпай койгон убагындачы. Сатпай коюп. Жана мындай деп түшүндүрүп берейинчи. А, бул жерде аялдар жашайт, билем, ооба, билем, келгем, төрт аял жашайт, ооба, бул төрт аял жаша. Жана нары жак балкондон чыгып уктап атканда ойготконбуз, ооба. Полный бардак экен, а? Ооба, ташып чыгабыз да, ичинде. Бул биздин жер экен да. Самый образцовый садик болчу бул жер. Ушуну ыйлап жүрүп киргиздик да, ыйлап жүрүп. Канча чуркадык эмегечи. Канча чуркап. Эки үч жол кат жаздык. Четырехъярусный коюлган. Ооба. Кухнялары. Бул кухня экен, э? Жаңы экен мына. Мына, көрдүңбү муну? Вот тоже дешевка, көрдүңбү эме? Ким? Эме, Темир. Көрдүңбү? Мына кара. Булар жаңылап беребиз, бул баягы жаңы курулган бойдон эле. Дешевка дейм, мына кара. Сен азыр кайтуу үчүн арзандап келесиң да. Жок, сапатына көрүп атабыз. Мына дейт эле, муну аты? Раковина, комбик. Жок, кухонный раковина, Ооба, кухонный. Жок, башка аты, башка мунун. Кухонный раковина деп коюш, кара мына. Мынабу добротный экен, көрдүңбү, мына. Кара. Да, бул жакшы. Бул добротный экен, могу дешевка. Баягы рифленыйлар бар. Ооба. Так. Туалет экен, а? Порядок экен. Жакшы. Туалеттин бумагалар бар, хлорка бар экен. Умывальникте эме бар экен. Бул жердечи? Суу бар экен. Мына да дешевка экен, карачы. Жакшы. Молодцы. Бакилаңдар. Так. Өч, светтерди өчүргүлө. Ну, молодцы. Сонун сады экен. Порядок экен. Карачы. Заведующаясы ким? Гүлнар Атабаева. Вот видишь, он грамотно, образованный, чистоплотный экен, көрдүңбү? Көрүнүп турат. Көрктөндүрүүсүнө да жакшы көңүл. Кара. Везде порядок. Таптаза, кара. Мына карачы. Мынакей. Баарын коюп коюптур, кара. Салфетки, мынакей. Туалетная бумага, капля, жидкое мыло, салфетка. Даже влажный салфетка бар экен, карачы мына. Башчылар баары жергиликтүү бюджеттен бөлүнүп атат. Ай, Муну адам. Молодец экен. Вот ушуга эжекелерди поддержка кылыш керек да. Видишь? Ата энелерден бир гана питание төлөнөт, калгандары жергиликтүү бюджет. Ата эне берсин. Очень свет. Очень свет. Свет жабып. Гимнастика. Склад. Неме, мына эмеректер түшкөн неме. Гимнастика залы. Ремонттун айна. Ушул жака киргизген. Ар жак бүткөндөн бияк тазаланат. Сол жакта, сол жакта. Жап жаңы матрастар. А, молодец экен. Молодец экен бул. Ким заведующий болсо дагы молодец экен. Я. Фотозона, Эй. маданий ийгемдер, музыка зона. Музыкальный. Подвал өзү түшкөн. Мына азыр кээ бир подвалга кирсең, сырость. Да. Музыкальный. Музыкальный экен, а? Танцевальный экен бул. Танцевальный экен мына. Бери карап танцевать этишипти мына. Өзүмү көргөнүмө көп болду. Жакшынакай эле боло экен. Гүлмира Сүйүнова молодец экен, эжеке. Видишь, чистоплотная, грамотно, образованный эжеке. Могуну бурчу да сонун кылып коюптур: тарбия, таазим туткасы, тарбия, билим уясы. Вот көрдүңөрбү, монтип жазыш керек сөздөрдүчү. Сиздин гороного кирсе, мындай сөздөр жок, а? Биз баягы балдардын кол эмгектерин эгип койгонбуз. Тарбия, таазим туткасы дейт, а? Тарбия, таалим, таалим. А, таалим туткасы, тарбия, билим уясы. Эң туура, эң туура. Молодец. Карачы, таптаза. Карачы, карачы, бир жерде пылинка жок. Я эме, Дулат Акимжанович, бир жерде пылинка жок. Азамат экен эже, эже азамат экен. Карачы, бир жерде бир мына кара: туалетная бумага, жидкое мыло, эме мыло, чистящий порошок, унитаз жууганы, могу пол жууй турган экен. Мына жана мускул, терезе тазалай турган, баары бар экен. Карачы, мына молодец экен. Кара, туалетная салфетка, могуларды кара, перчаткалары менен экен. Кара, мына таптаза экен. Кара, не к чему придраться, да. Могу кара, мына могу кара, эмени кара, ажеке, могу кара: колду жуун алгоритми деп турат, кара. Бул эжекени еще көтөрүш керек экен. Ооба, эжекени көтөрүш керек экен. Молодец эжеке экен. Бул эжекеге баардык садиктердин жетекчилери алып келип, мына жерден бир көрүп кеткиле деш керек. Башка садиктердинчи. Не к чему придраться, да. Кара, придраться деген нерсең таппай атам менчи. Гүлдөрдү кара. Чык жагына. Бирөөнү алсам болобу? Тынчтык. Бир үчтүк. Жок, тийбей эле койчу. Мектепти. Молодец. Только белый зависть. Только белый зависть. Слов нет. Не к чему придраться. Придраться деген нерсең жок. Бир пылинка таппай койдум. Мына жазуучу аякта мыкты социалдык мекеме деп алат ушул эжекечи. Рейдибиз ушу менен аяктады. Ленин атындагы мектеп менен Айденек садик. Я Айденек. Айденек садигин көрүп чыктык. Ленин мектеби боюнча гороно каякта турат? Гороно Темир каякта турат? Так, Ленин мектеби боюнча жанагы айтылган тапшырмаларды бир апта жетеби силерге? Жетет. Бир апта жетет. Ал жерде жанагы туалеттин свети монтажын көрсө, жасап берет. Экинчи, жанагы заборду өзүңөр жасайсыңар, туалеттин эшигин өзүңөр коесуңар. Жанагы эмени, эски музей боюнча Улан мырза сиз, Алтынбек сиз, Умеш чогуу иштеп, жанагы сносторду таптаза кылып тазалап бергиле. Общий парктар боюнча жаздыңыз, а мага азыр айланабыз. По эме боюнча көбүрөөк заказ кылып кое бергиле, улам алып келип кирип кое беребиз, макулбу? Карталар боюнча и остановка боюнча сизге тапшырма берилди. Но Ленин мектеп боюнча эме экен, эскилиги жетип калыптыр мектептичи, эскилиги жетип калыптыр. И мен сизге тапшырма бердим: возрасттагы директорлордун баардыгын телефонго беззвучный коюп алачы. Возрасттагы директор ага эжекелердин баарынын тизмесин бергиле. Мен эч кандай каршылыгым жок аларгачы, но возраст келди, возраст келди, өткөрүп бериш керек да жаштаргачы. Ну, человеческий ресурс деген бар, чарчады, ушундай эле иштейм десе, бир 4 саат, 5 саат берип, келип дем алып. Оңой сабактарда берип койсоңор, желательно бул эми эрте турат, биринчи сабактан берсеңер болот, өздөрү менен макулдашып, макулбу? Но ни в коем случае эме, кызматтан алгандан кийин болду, все деп эметпегиле, айдабагыла, макулбу? Өзү эми булар өмүр бою жаштыгын берди, нервин берди, бүт өмүрүн ошо мектепке арнашты. Могу садик, Айденек садик боюнча вообще сөз жок, ушунчалык таза экен, ушунчалык образцовый, бир пылинка таппай койдум, бир придраться этейин десем, таппай койдум. Хотя никого нету, не готовились они. Таптаза туалети, таза кухнялары, таза жатаканалары, таза окуу да таза, таптаза экен. Вот ушундай эжекелерди көтөрүш керек, ушундай эжекелерге поддержка кылышыбыз керек. Кана, баардык жер садикке кирсең, ушундай порядок болсо. Кечээ садикке көрдүңүзбү? Ооба. Он канча эме, талант, канча унитаз алмаштырып атасың? 15. 15 унитаздын бир экөө иштейт экен, э? Ооба. 15 унитаздын только экөө иштейт экен, баардыгы жана ичинде потолоктор сынып калыптыр, баардыгы жанагы эмелер, баардыгы эме, шататься этип турат да жанагы. Бачоктор. Ооба, крандар. Крандар, бүт баардыгын жанагындай хомут менен катырып, ёршик менен катырып, ордуна коюп койгон. Түшүндүңбү? Астынан чыгарып туруп, баягы. Катырдыңар да. Астынан чыгарып туруп, раковинанын өзүнөн чыгат го. Ну, ошону Ошондой кылып койдум. катыргыла. Раковинанын өзүнөн. Так, могу эме боюнча, ремонту боюнча тоже эметебиз. Акча бөлүнгөн, уже ремонт жүрүп атыптыр, кудай кааласа, ачылганда биз келип ачабыз. Бул соц объект, Замир Пашевич, соц объект приватизацияга не подлежит, приватизация болбойт, билесиз, тилим ооруп калыптыр. Приватизация болбойт. Могуну нар жагынын иштерин бир сыйра тазалап, Иманбек, бир сыйра ичин формовка кылып тазалап бер. Тазалагандан кийин сразу тет жактан баштап, сонун кылып, акыл фундаментин куюп, газоблок менен уруп туруп, таптаза, тептегиз кылып уруп туруп, мына заборду алып салабыз, болду. Баардыгы эме жаңыланат да, акыл, э, акыл, могулар баары жаңыланат да. Ой, как раз кенен болуп калат экен, тет жактан бери кенен болуп калат экен. Жетекчилер, биз мэриянын атынан кандай белек кылсак болот садикке и эжекенин өзүнө? Керектүүнү тактап туруп айтайлы. Жок, лично эжекени, эжекеге, допустим, бир грамотабы, либо давайте эмеге эжекени президентский Наамдарга. Иә. Наамдарга. Наамдарга эметели. Сонун болмок. Сунуштайлы, туурабы? Башка эжекелерге стимул болсун. Мораторий кылып коелу. Иә. Мораторий. Кийинки жылга. 26-жылга. Кийинки жылга. Ага чейинки дагы сыйлыктарды тактайлы. Ооба, мэриянын атынан кандай эме бере алабыз? Саламатсыздарбы. Иә, мэриянын атынан кандай эме бере алабыз, мэриянын атынан? Жеке өзүнө же? Жеке өзүнө, садикке, образцовый садик деп беребиз, бул бир. Эжекенин өзүнөчү? Мэрдин грамотасын берсек Грамотасын болот. беребиз, наамды аракет кылабыз. Наамды аракет кылган эжекеге, макулбу? Эжекени, допустим, заслуженный Билим берүү мыктысы. Билим берүү мыктысы. Төш белгиси менен. Төш белги. Давайте ошо эмеге, наамга эжекени сунуштайлы. Жарайт. Эме боюнча, мебелдер боюнча жардам берели. Садикке? Ооба, до конца асфальт басып коебуз, макулбу? Так, могуну алабыз, могуну алдыргыла. Так, могуну ал, до конца, тетиякка чейин до конца аласыңар, макулбу? Могу вообще старье экен, э? Могу эмне экен? Иә, бул жер вообще мусор го. Кандай, саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Охо, жыттанып келип тур го, эже. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Саламатсыз, кандайсыздар? Салам, кандай, жакшысызбы, эже? Кандай, саламатсызбы, кандай, тууганым, жакшыбы? Ошол эле жашоо, эч өзгөрүү жок, келбеди стройкомпаниялар? Жок, алар бизди алдады да. Алдады, ооба. Алданып. Алдады, ооба. Так, бул кайсы курулуш? Имако. А, булар аферисттер. Ошо бизди дагы ушинтип алдап. Ооба, булар аферисттер. Мынабу здание, мына көчө, э, а, үй экен бул. А, тетиякын, ооба. Бул жерде канча квартира бар эме? Мына жердеби? Жок, могул жерде. Төртөөбүз. Мына үч житель. Ана сиз да бери келсеңиз. Бул жак аксакалдык, бул жак, бул жак, бул жак эжелик, бул жак. Кайсы аксакал? Бул аксакал, бул бала экен. Бул жак. Мен биякта жашайм. Бала экен, бул аксакал эмес. А мына аксакал десе, аксакалга окшош атат. Анда жакшы, сен аксакал деп, бала экен го мунуң. Анан могу мына үстүдөгү эже бар эле, ал убактылуу жок. Ооба, уктап аткан, өткөн сакылдаткан. Жок, бул 22 жылдан бери Россияда. Ошон үчүн үйлөр каралбай канча жылдан бери. Өткөндө келдим, жерден уруксат жок эле сууда. Так, ошондо түшүндүм, эже. Сиз жительсиз. Кайсы квартира сиздики? Эшигиңиз каякта? Эшигим мына, ачтым. Ооба, кирсек болобу? Ооба, кириңиз, кире бериңиз. Жок, мындай эле баш эле багабыз. Бага бериңиз. Неме? Бир комнат. Мына мындай ортосунан бөлүп алганда эки комнат, узунунан Эки 7 комнат деп экен. эсептелинет. Так, анан всё. Суу киргизгенге, газ киргизгенге неме жок. Жок, сиз эмне кыласыз? Ооба, бул жерде жашап. Бул жерде аварийный экен. Көчүрөбүз сизди. Сизди көчүрөбүз, ооба. Кандай кыздар? Ой, красавица кыздарым. Калай? Мен баш эле көрүп коем. Кандай, келин, жакшысыңарбы? Жашоо жакшыбы? Так, бул жерде бир комнат экен, а? Бир. Могул жерде бир комнат. Эки комнат экен. Всё, түшүндүм. Бул санузел экен. Так, түшүндүм. Келин. Келин. Мен бутум чечпей кирип алдым. Майли. Капа болбойсуң, а? Ооба, мен чечме бутуму кийишим кыйын. Так. Апа, сиздики кайсы? Абышка, сиздикиби? Ооба. Бул жерде канча комнат? Бир. Кире. Кирсем болобу же? А? Так. Спальня экен, а? Мына ичинде экөө. Я. Ушу бияк экөө. Бияк туалет, ванна. Эки комнат, үч комнат экен, а бул? Эшик биякта дагы бар. Балдарым дагы бар да. Так, могу бардак мынакей, кара, полностью. Биякта Эмаком үй курган бул, Эмаком. Мыналар мошенниктер. Эмаком. Элдерди алдап, акчасын жеп качып жүрөт. Так, значит, тууганым, берип бас. Сиз бир хозяинсиз, а? Так, дагы бир кана бир хозяин. Мындай туруңуз. Ооба, эже, тууганым, иним. Силерди макул болсоңуздар, көчүрүп алып чыгып кетейин. Мен бул жерге үй салбайм, жай салбайм. Силерди көчүрүп, могул жерди, территорияны таптаза кылып, полный антисанитария экен. Могул жерчи. Силерди көчүрүп алып чыгып кетейин. Бул жерди бузуп, таттаңкай кылып, мына садикке кошуп берели. Майли, эң жакшы. Макул, макулсуздарбы? Ооба. Макулсуздарбы, ооба? Ошону аферисттерге Ооба. берген, ошо садикке берейин. Ооба. Анткени баарды куланайын деп турат. Ооба, кулайын деп турат. Кулайын деп турат. Бул аферисттерге бербеш керек эчтеме. Могуну жерде тосуп туруп, могу бүт таптаза кылып, садикке кошуп берели. Анан нары жакта дагы бир 5 сотиктей жерди мошенниктер уурдап алыптыр. Садиктин жерин. Анда калабыз. Анда калып туруп, садикти кенен кылып, канча деген бала тарбияланып атат. Тем более аябай образцовый садик экен. Тим эле чистоплотный садик экен да. Образцовый шаарда, Ош шаарында номер биринчи садик окшойт, а? Мындан дагы жакшы садик барбы? Жок, ушул. Ушу жакшы. Мындан жакшы садик болбосо керек. Жакшылардын бири. Так, сиздики, аксакал, бир комнат экен. Бир комнат экен. Сиздики 1,5 комнат экен. Сиздики үч комнат экен, эже. Үч комнат экен. Бизге вообще тынчтык жок. Жаңы келген жительдер күнүгө биз менен тынчтык бербейт. Бизге детский площадка кылабыз деп, жерде забор бар, өткөндөн кийин баарын алып. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Коюлган тапшырмаларды так даана аткаргыла. Макулбу? Все, по местам работы. Жаныбек, ата бир бата бербейсиңби балдарыма? Амин. Амин. Кудай көтөрөбүз билекти, тилейбиз тилекти. Амин. Не тилесек, тилегибизге жетели. Кеткенди келтирип, кемтикти толтурган бир гана Кудай. Амин. Баардык иштерибиз ийгиликтүү болсун. Элибиз тынч болсун, аман болсун. Ойлогон максаттарыбыз Кудайга. Жаккан тилектерибиз баардыгы аткарылсын. Амин, амин, Аллаху акбар.